Өзүнүн убагында окуу. Инна салата канат алал муъминина китабан мавкута. Чындыгында намаз момундарга өз убагында парз болунду. Эгер убагынан чыгып кете турган болсо, ал Аллах буйругандай болгон жок намаз. Себеби өз убагында окулган жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан суралган, эң жакшы амал кайсы деп. Айюл амали ахаббу илаллах. Өз убагында окулган намаз. Амма ман ятасарраф ва юсалли аля хава. Кимде ким уйкудан тургандан кийин окуса, кечиктирип, өзү каалаган убакта окуса, бул намазы туура эмес. Лианнаху лам юсалли сала аллати амараллаху биха. Себеби Аллах Таалам буйругандай намазды окуган жок. Аллах Таалам өз убагында окугула десе, бирөө багымдатка деле намаздын казасы бар да, болбосо казасын окуп коем, бешимдин убакыты асырга чейин да деп, мечитте азан айтылып атканын угуп баратса деле кетип баратат. Мен азыр иштеримди бүтүрүп алайын, анан окуйм. Ошентип адат болот кечиктирип окуган. Анан бир күнү баягы намазын чогултуп баштап окуйт, кечкисин сүннөтүн таштайт. Баягы намаз ага, Алла сактасын, бир Аллахка жакындоо эмес, намаз ага бир чарчоо. Намаз дегенде: «Ой, дагы убакыт болуп калдыбы, жаңы эле окудук го намаз», — деп намазды күткөн эмес.